кредит алган. Анын 42 миң 300 долларын төлөгөн. Калган сумманы башка немеге бөлүп берип койгула. Канча пайыз коштуңор дагы бөлүп бергиле, 5 жылга узартып бергиле, пандемияда иштей албай калдык деген өтүнүчүнө карабастан үйдү сатып иришкен. Бул деген жөнөкөй жарандардын укугун ким коргойт? Кимге барып айтышыбыз керек? Ар дайым ушундай чечкиндүү кадамдарга бара бере турган болсок, биз все равно жыйынтыкка чыгабыз деп ойлойбуз. Бирок бул туура эмес, азыр төрөгө чыгып жооп бериш керек элдин алдында. 42 300 долларды төлөгөндөн кийин хотя үйдү сатып ирсе дагы 42 300 долларды бериш керек болчу. Же андай эмеспи? 42 300 долларды алган Нуржан сиңдимден. Үйүнөн да куруп чыккан үйүн сатып берген. Булардын чоң бизнес болуп атпайбы? Аты жөнүңүз? Үч баласы менен инвалид кызы менен көчөдө калган. Аты жөнүңүз ким? Атым Жылдыз. Фамилияңыз? Ахмедова. Рахмат.